6 дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына тартылган ыктыярчыларды окутуу жыйынтыкталды. Акыркы сессияга 300 студент катышып, алар оюндарды уюштуруу жана өткөрүүнүн негизги багыттары боюнча окуудан өтүштү. Иш-чарага маданият министри өзү да катышып, ыктыярчылардын алдында чоң жоопкерчилик турганын айтты. Көбүнесе чет тилди билген балдар улан кыздарыбызга басым жасадык. Ошол 50-ден ашык пайыз ыктыярчылардын катышуучулары ушул чет тилде сүйлөп, мына өз сөзүмдө да айтып кеттим, жылмаюу менен тосуп алып, биздин конокторду жылмаюу менен узатышса, ошол биздин келген коноктор жакшы маанайда узап кетишет деп терең ишенем. Тандоо этабында 9700дөн ашуун талапкерден арыз түшүп, алардын ичинен 700-ü иргелген. Анда талапкерлердин мамлекеттик жана эл аралык ири иш-чараларга катышуу тажрыйбасына өзгөчө маани берилген. 700дөн тышкары дагы резерв деп коебуз, ошо резервге 200гө жакын улан кыз дагы бар. Кээ бирлер ар кандай себептер менен келбей калган учурлар болсо, ошол резервден алып кошобуз. Ал эми ушул ыктыярчылардын сапаты жогорку деңгээлде деп эсептейм, анткени буга чейин ыктыярчы болуп иштеген улан кыздарыбыз да бар, жаңы улан кыздар бар. Ошол бир команда болуп, бир муштум болуп иштейбиз деген ниеттебиз. Эл аралык деңгээлдеги иш-чараны өткөрүүдө ыктыярчылардын орду чоң. Дүйнөнүн 4 бурчунан келген конокторду жылуу маанайда тосуп алып, керектүү маалымат берүү менен багыт көрсөтүү алардын башкы милдети. Толкунлор болду. Анткени 9000 адам ичинен өтүү бул дагы чоң эмгек талап кылат. Эң башында чынында сүйүндүм. Анткени деген бул жерге канча деген адамдар катышкысы келип жатат. Анын ичинде чет мамлекеттерден да келип атат бизге ыктыярчылар. Мен болсо Кыргызстанда туруп, ошол 9000 адам ичинен өткөн үчүн абдан биринчи сүйүндүм. Ыктыярчылардагы көчмөндөр оюндарын жогорку деңгээлде өткөрүп, чет өлкөлүк коноктордо Кыргызстан тууралуу жакшы таасир калтыруу чоң жоопкерчилик экенин түшүнүп турушат. Таким масштабным мероприятии участвовать для меня очень такой, для меня, как сказать, гордость. Почему мы в сторонке будем, когда мы сами все вот это организовываем, такое масштабное мероприятие. Мы изо всех сил будем стараться все выполнить на высшем уровне. Масштабтуу иш-чараларда ыктыярчылык кылуу студенттерге уникалдуу тажрыйба топтоо мүмкүнчүлүк экени анык. Алар команда менен иштөөнү үйрөнүп, дүйнөлүк деңгээлдеги иш-чараны уюштуруунун жүрүшүнө түздөн түз күбө болушат. Белгилегесек, 6 дүйнөлүк көчмөндөр оюндары 31 августтан 6 сентябрга чейин өтөт. Салтанаттуу ачылуу аземи Бишкектеги жаңы стадиондо уюштурулса, мелдештер Ысык Көл облусунда өткөрүлөт.